Центера была неприкасаема при прежней власти, что никто сюда не мог заходить, кроме членов семьи. И вот это вот творилось, этот беспредел творился 20 лет. Без разрешения, без установленного места возле вдоль реки. Этот здесь мазут, все это протекает, это все, соответственно, стекает в реку, соответственно, влияет на экологию. Все нарушения, которые были произведены, они будут в виде штрафа наложены на компанию. И компания будет обязана заплатить. Бирден бир, мамлекеттин элдин кызыкчылыгы болду. Мага башка эч кызыкчылык жок. Мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабановко кандай айып тагылып жатканы коомчулукка так айтыла элек. УКМК жалпылап Кумтөр долбоору боюнча кармалды деген учкай гана маалымат таратты. Анын шектелип жаткандыгы тууралуу да алдын ала эч кандай эскертүү берилген эмес. Мындан улам анын жактоочусу Амантур Абдрахманов Бабанов эмне үчүн кармалганын түшүнбөй жатканын айтат. Талап койдук, эмненин негизинде камап атасыңар, кайсы жагдай боюнча эмнени шектенип атасыңар? Кайсы маселе боюнча шекке алып атасыңар дегенде бизге эч кандай тергөөчү түшүндүрүп бере алган жок. Айрым сайттар Өмүрбек Бабановдун атын Алатоо Финанс мамлекеттик микрокредиттик компаниясы менен байланыштырышууда. Бабанов өкмөт башчы болуп турганда 2012 жылы аталган мамлекеттик чакан кредиттик компания түзүлгөн. Ал аркылуу аз камсыз болгон үй бүлөлөргө төмөнкү пайыздык чендеги насыялар берилген. Мамлекеттик кредиттик компанияга Центерра демөөрчүлүк көрсөтүп 21 миллион долларга отурган. Бул жерде эч кандай мыйзам бузуу жок дешет юристтер. Анткени өкмөт мамлекеттик микрокредиттик компания түзүп укуктуу. Эң кызыгы, кечээ күнү сурак маалында мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабановдон тергөөчү Алатоо Финанс компаниясы тууралуу сурабаптыр. Адвокат Амантур Абдрахманов Кумтөр долбоору боюнча да Бабановдун эч кандай күнөөсү жок экенин айтууда. Тескерисинче, өлкөгө пайдалуу эки иш жасаган. Биринчиси, Кумтөр Голд компания тарабынан экологиялык мыйзамдардын сакталып жаткандыгын текшерүү боюнча мамлекеттик комиссия түзгөн. Экинчиси, Бакиевдин бийлиги маалында премьер-министр Данияр Үсөнов тарабынан Кумтөргө берилип кеткен 16330 гектар жерди артка кайтарып, Үсөновдун токтомун жокко чыгарган. Аны менен алтындын запасы жаткан миң деген гектар жер жана корук мамлекеттин карамагына кайтарылган. Бияктан эки маселе бар экен да, мен ошол суракта катышуу адвокат катары катышканда мен ошол жактан маалымат алдым. Өмүрбек Токтогулович бул учурда эки чечим кабылданыптыр. Бул биринчи чечим ошол буга чейин Данияр Үсенов Кыргызстандын премьер-министри болуп турганда ЗАО Кумтөр Оперейтинг компанияга мен түшүнүгүм боюнча ошол 16 миңден ашуун жерди участогун бериптир. Өзү Өмүрбек Токтогулович өзүнүн кызматына келгенде ошол мыйзамсыз чечим деп туруп, ошол чечимди жокко чыгарган экен. Анткени баягы тиешелүү тактамалар түзүлүптүр. Ал тактамага ылайык көп мыйзам бузуучулуктар болуптур. Ошол айланан чөйрөлөрдү коргоо жана башка мыйзам одоно түрдө бузулуптур. Ошол себептин негизинде ошол мурун 16 миңден ашуун берген участок жокко чыгарылып, ал жер мамлекетке кайтарылган да. Мен түшүнүгүм боюнча ошол эки эле чечим кабылданыптыр. Анан биз ушу түшүнбөй атабыз да, эмнени мыйзамсыз кылып жазады, кайсыл жагдайлар менен шектүү адам катары жоопко тартканы атышат булар депчи. Бизге ал суроону тергөөчүгө узатканда да тергөөчү кандайдыр бир жооп бере алган жок. Жакында эле мөңгүлөргө зыян келтирилген үчүн Кумтөрдү соттон утуп алган жарандык активисттердин бири Наристе Калчаев канадалыктар экологиялык жактан туура эмес иш алып барып жатканын ачык айтып чыккан өкмөт башчы Өмүрбек Бабанов болгонун айтат. Биз тарыхчыны айтып койшубуз керек. Бабанов премьер-министр катары барып, ошол Кумтөрдүн экологиялары өтө туура эмес иш алып барып аткандыгын ачык айтып, туура эмес иш алып барып атканын позициясын ачык айткан. Бир айдын ичинде ошол өкмөт башы алмашып, Чантөрө Сатыбалдиев жолдошу үч премьер-министр болуп барып, ал тескери Кумтөрдү мындай айтканда мактап, ошол жактын пиар менеджери болуп келген. Ал боюнча мен дагы өзүмдүн ачык позициямды айткам, эмне себептен премьер министр ошол комиссиянын чечими чыга электе барып Кумтөрдү мактап келди.
Ömürbek Babanov 2011 жылдын декабрынан 2012 жылдын август айына чейин премьер-министрлик кызматты аркалаган. Өкмөт башчы болуп турганда Кумтөр Кыргызстан үчүн иштей баштайт деп. Алтын кендеги ондогон жылдан бери иштеп келген коррупциялык схемалар иликтенип, күнөөлүүлөр жазаланарын билдирген. Бирок ал жетишпей калды. Саясий оюндардан улам кызматтан кеткен. Отставкага кетердин алдында 2012 жылдын 6 июлунда Ömürbek Babanov Кумтөр алтын кенине иш сапары менен барган. Анда алтын казган ишкананын борбордук карьерин көрүп чыгып, Бабанов Кумтөрдүн чет элдик жетекчилерине катуу талап коюп, ишкана экологиялык кырсыктын алдында тургандыгын айтып сынга алган. Разрешение идет на горную работу, а вот размещение именно на эти отходы. Иш сапарында Бабанов алтын кенинде өндүрүштөн чыккан калдыктар сакталуучу жайга барып, 1,5 жылда үйүлгөн таштандыларды көрүп катуу нааразы болгон. Анда колдонулган дөңгөлөктөр, шиферлердин сыныктары, жараксыз чакалар, өрттөлөрү айтылып, бул экологияга зыян тийгизип жатканын айткан. Вот мешковина, да? Вот пластики. Бул жердеги жиримден жасалган ар кандай буюмдардын таштандылары табигый жол менен топуракка аралашып кетпейт да. Булар болсо аларды жерге көмүп келишкен. Мындан сырткары суунун боюна таштандыларды жыйнаган жай уюштуруп жиберишкен. Мазут жана башка химикаттар агып, сууга кошулуп жатат. Бир жүк ташуучу машинада 10 дөңгөлөк болот. Жылын алмаштырганда эле бул жерде тоодой болуп үйүлүп калышы керек эле. Алар каяка жоголду? Иш сапарында Ömürbek Babanov Кумтөрдүн жетекчилерине маалымат сураганда 2 күндөн кечиктирбей жооп берүүнү талап кылган. Кумтөргө күйүүчү майлоочу май жогору баа менен сатылып алынышы сыяктуу коррупциялык схемалар иликтенерин. Мыйзам бузуулар аныкталса, кандай гана болбосун, чечкиндүү чаралар көрүлөрүн эскерткен. Кумтөр чуть ли не экологический, под экологической катастрофой мы стоим. Кумтөр экологиялык катастрофанын алдында туруптур. Компаниянын мындай кылууга укугу жок. Силер өндүрүштүн үлгүсү болушуңар керек эле. Бул мурдагы бийлик учурунда ишкана эч кимге баш ийбегендигинин дагы бир жолу билгизип турат. Мындай башаламандык 20 жылга жакын уланып келген. Центра была неприкасаема при прежнем. Ошондой эле жогорку кеңеште Кумтөр боюнча маселе көтөрүлгөндө Ömürbek Babanov экологиялык мыйзам бузууларды далилдөө менен Кыргызстан ишканага мурдагыдан да көбүрөөк таасир эте аларын айтканы бар. Кыргыз мамлекеттин өкмөтүн жетектегенден кийин мен бирден бир мамлекеттин элдин кызыкчылыгын колдойм. Мага башка эч кызыкчылык жок. Мен биякта мына жана международный юристи билген кыз айтып кетти, жана экологиялык жактан. Ошону далилдеп берсек, мен ойлойм, ушу жакшы кадам болот деп ойлойм. Ömürbek Babanov 2012 жылы Кумтөр Gold Company тарабынан экологиялык мыйзамдардын сакталып жаткандыгын текшерүү боюнча мамлекеттик комиссия түзгөн. Анын жыйынтыгы чыга электе Ömürbek Babanov иштен кетүүгө аргасыз болгон. Ушуга чейинки келген премьерлердин мындай Кумтөр боюнча жакшыраак иш алып барган бири эле ошол Бабанов болду деп айта алам, анткени ошол өзүңүздөр билгендей баягы 2009 жылы келишимдин негизинде 2010 жылы берген Таняр Өсөновтун 16300 гектарды кошумча берген жер аянтын туура эмес берилгендигин деп артка кайтаргандыгы жакшы иш болгон. Кубат Кубанычбек уулу, Рахат Жаныбекова, Жанарбек Токтурбек уулу, НТС. Ал арада Таласта ондогон адамдар митингге чыгышты. Алар тиешелүү мекемелерден Кумтөр боюнча ишти акыйкат иликтеп чыгуусун суранып жатышат. Бул иште Ömürbek Babanovдун кармалышы дал ошол акыйкаттыкка көлөкө түшүрүүдө дешет алар. Себеби убагында чет элдик компанияга жең ичинен өтүп кеткен. 40 тонна алтыны бар 16000 гектардан ашык жерди Бабановдун өкмөтү мамлекеттин эсебине кайтарып алганы анын өлкө үчүн иш алып баргандан кабар берет дешет таластыктар. 16000 гектардан ашык берип жиберген жерди Кумтөрдүн кайра мамлекеттин пайдасына кайтарып берди да. Ушул өкмөттүн токтому мына бүгүнкү күндө интернетке кирсеңиздер деле чыгат. Эмне үчүн бүгүн ошол 16000 гектар жерди кайтарган адам бүгүн Кумтөргө коррупция менен шектелиш керек? Ал деген бүгүн деген мына көп деген Сапар Исаков окшогон көп деген адамдар мына соттошуп экологиялык маселелер менен соттолбош керек. Соттошпойбуз. Өкмөт эч кандай соттолушуларга барбайт деген чечимди кабыл алгандар соттолбой. Эмне үчүн 16000 гектар жерди кайра мамлекеттин пайдасына өргөн адамдар бүгүн Кумтөр боюнча шектелиш керек? Мен ойлойм, мындай чечимди Акаев, Бакиев, Атамбаев, Жээнбековдор да кабыл албаган чечимди мына убагында Ömürbek Токтогулович кабыл алып атат. Мына ошол 16000 гектар жерди мына кайрадан эле Абылгазыев, Жээнбековдун өкмөтү кайра Кумтөргө берип жүрүп атат бүгүнкү күндө. Мен ойлойм, бул иш боюнча адилеттүү, объективдүү тергөө иши жүрүш керек. Иш калыс жүрүш керек, эч кандай каралоо
Бабановка бут досу деген болбош керек. Президент Садыр Жапаров УКМК менен Ички иштер министрлигине Кыргызстандын жараны Орхан Инандыны издөө боюнча тергөө оперативдик иштерди күчөтүп, кошумча күчтөрдү тартууну тапшырды. Бишкекте Сапат билим берүү мекемесинин президенти Орхан Инанды дайынсыз болууда. Жакындарынын айтымында аны түндө өзүнүн менчик автоунасы менен кетип бара жатканда белгисиз адамдар урдап кетишкен. Анын жакындары Бишкектеги Октябрь райондук Ички иштер бөлүмүнө арыз жазышкан. Арызда 1 июндун таңында Чыңгыз Айтматов көчөсүндө жайгашкан үйдүн эшигинин алдынан Инандынын Lexus 470 үлгүсүндөгү автоунасынын эшиги ачык калып, ичи бош турганы, Орхан Инанды болсо кече саат 6'dan тарта байланышка чыккан бойдон дайынсыз экени айтылган. Орхан Инандыны издөө үчүн милициянын ыкчам тергөө тобу түзүлгөн. Теги туркиялык, бирок Кыргызстандын жарандыгын алган айтылган Орхан Инанды Кыргызстандагы 20'dan ашуун Сапат жеке лицейин, Ататүрк Алатоо университетин негиздеген. Нарында карыя кишини урдап кетип, аны коркутуп видеого тарткан 27 жана 28 жаштагы эки шектүү кармалып, аларга карата кылмыш иши козголду. Бул тууралуу аймактык милициядан билдиришти. Буга чейин социалдык тармактарда видео тарап, анда автоунанын ичиндеги эки киши карыяны колубутун байлап, талаадан, мүрзөдөн өлтүрөбүз деп коркутуп, аны ыйлатып жатканын көрүүгө болот. Маалым болгондой, окуя Кочкор районунда болгон. Шектүүлөргө карата жазык кодексинин адам урдоо беренесинин негизинде сотко чейинки өндүрүш жана териштирүү иштери жүрүүдө. Бул статьяга ылайык күнөөсү аныкталгандар 5 жылдан 7,5 жылга чейин темир тур артына кетишет. İçki işler кызматкери кече 1000 доллар өлчөмүндө пара алып жаткан жеринен кармалды. Колго түшүрүү учурунда ал маңзат колдонгону да аныкталган. Маалыматка караганда 7 майда тиешелүү мекеменин ичкиликтөө кызматына арыз түшүп, анда бир жаран милиция кызматкери сотко чейинки өндүрүш ишти чечип берүү үчүн акча талап кылып жатат деп даттанган. Иликтөө учурунда тартип сакчысы жарандан 12 000 доллар пара талап кылганы белгиленген. Кече болсо İçki işler министрлиги менен Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети биргеликте жүргүзгөн операциянын алкагында 1000 доллар жана 20 000 сом алып жаткан жеринен милициянын ага сержанты колго түшкөн. Бул факт боюнча пара талап кылуу беренесинин негизинде кылмыш иши ачылды. Буга чейин 1,5 килограмм баңги затын сатууга аракет кылып жатканда Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн 50 жаштагы кызматкери колго түшүрүлгөнү белгилүү болгон. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги жеке менчик клиникаларда иштеген дарыгерлерди мамлекеттик ооруканаларда иштешине, ошол эле мамлекеттик делген бейтапканаларда эмгектенген ак халат жандарды менчик клиникаларда иштешине тыюу салууну көздөдү. Тармактын эмгек кошууну бул сунуш дарыгерлердин эмгекке болгон укуктарын одоно бузарын белгилейт. Министр Алымкадыр Бейшеналиев бул сунушту ишке ашыруу менен мамлекеттик ооруканалардагы шарттарды жеке менчик клиникалардагыдай деңгээлге жеткирүүнү көздөп жатыптыр. Бишкек Ош шаарларында жана областтардын борборундагы ооруканаларга күнүнө орто эсеп менен 500'dön 1000'ге чейин бейтаптар көрүнүшөт. Алардын басымдуу бөлүгү текшерүүдөн өтүш үчүн гана кайрылышат. Эпте оорусун аныктап алышса, андан кийин жеке менчик клиникаларга барып дарыланышын улантышат. Кече Жогорку Кеңештин бюджет жана финансы комитетинин жыйынында да ушул маселе козголду. Анда депутаттардын бирин мамлекеттик ооруканаларда жеке менчик клиникаларда кандай шарттарды түзүүгө эмне тоскоол болуп жатканы кызыктырды. Ошол эле врачтар иштейт да туурабы кирип аны барыбызга жашыруун деле эмес, түшкө чейин государственныйда иштесе, түштөн кийин частныйда иштейт. Ошондой эле условияларды частный клиникада болгон эле условияларды мамлекеттик клиникалар үчүн кантип жасап койсок болбойт? Биз дагы ушул эме боюнча күрөшөлү деп анан сиздерге киргизелинде атап суранып, ким мамлекеттик больницада иштесе, алар частный клиникада иштеш керек. Эгер частный клиникада иштесе, анда мамлекеттик клиникада иштебеген дегенди биз киргизилип атабыз. Себеби сиз айтып атасыз туура, эртең менен кабыл алат мамлекеттикинде. Ошол жактан анализдерин кылат да түштөн кийин барып өздөрүнүн частный клиникасын жаткызып операция кылышат, акчасын алышат да ушундай. Ал эми саламаттыкты сактоо кызматкерлеринин эмгек кошунунун төрайымы Айгүл Баялинова Алымкадыр Бейшеналиевдин айткандары эмгек мыйзамдарына каршы келерин айтат. Эмгек келишиминде кандай көрсөтүлсө, жумушчу ошону так аткарууга тийиш. Андан кийин убактысын кандай пайдаланат, аны өзү билет. Бир жагынан мамлекеттик бейтапканаларда шарттын жоктугу, жарыбаган маяны ак халат жандардын кошумча жумушта иштешине түртүүдө. Өмүр сакчыларынан талап кылуудан мурда министрлик алардын шартын жакшыртуунун ойлонушу кажет дейт ал. 1 июлдан 50%
көтөрүлөт деп, акылаттар көтөрүлөт деп эметилип атат, бирок биз көтөргөн маселебиз бул 50% же 100% акылатты көтөрүп бергиле деген эме эмес. Биз мыйзамдын 85-чи статьясын, закон об охране здоровья граждан деген основной законубуз бар, мыйзамыбыз бар. Ошонун негизинде 85-чи статьясы 2005-чи жылдан бери аткарылбай келатат да. Эң негизги башкы аклад медицина кызматкеринин аклады жалпы орто айлык республика боюнча дан башталыш керек, коюлуш керек деген. Азыркы күндө орто айлык республикабыз боюнча болуп деле 17,000 эсебинде. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Аламкадыр Бейшеналиев болсо, менчик клиника менен мамлекеттик ооруканада иштеген айрым ак халатчандар бул аракетин бизнеске айландырып алган учурлар бар экенин айтат. Ал ушуга бөгөт коюу зарыл деп эсептейт. Ош шаарында, Бишкек шаарында көп отделенияларда 0,25 ставкага иштеген медиктер бар. Аларга зарплатанын кереги жок, 2000 эле жесе болду. Аларга ошол жерге келген бейтап керек. Акчасы бар бейтап керек. Ошол жерден абсолют этип туруп, анан бир частный клиника бар, жаткызып, же частный клиникага барып. Мисалга алсак, ошол эле хирургтар көрүп турат, Асанов келди. Анын акчасы жок. Ал частный клиникага барганда төлөй албайт. Бир күндө көп акча төлөйт. Ал төлөй албайт. Аны тогда мамлекеттик учреждение калтырып коёт. Акчасы барларды барып өзүнүн частный клиникасында калат. Учурда өлкө ооруканаларында 12,000 дарыгер, 33,000 медайымдар эмгектенет. Алардын 70% эки жумушта иштешет экен. Дүйшөн Шаршенбеков, Турган Ниязов, НТС. Өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал курч бойдон калууда. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтын маалыматына караганда, акыркы бир суткада өлкөдө COVID-19дан 7 адам каза болду. Көз жумган бейтаптардын 5-ү Чүй областында болсо, 2-ү Бишкекте. Жалпысынан өлкөдө коронавирустан каза болгондордун расмий саны 1815 адамга жетти. Ал эми соңку бир күндө вирус дагы 382 адамдан табылды. Алардын дээрлик көпчүлүгү Бишкек шаары менен Чүй областында. Өлкөдө оору жуктургандардын расмий катталган саны 105,111 адамга жетти. Учурда ооруканаларда 1634 адам жатса, дагы 1758 бейтап үйдөн дарыланууда. Манас аэропортунун аймагында ПЧР тест алуу үчүн атайын лаборатория иштей баштады. Бул тууралуу Аба майдандын басмасөз кызматынан билдиришти. Лаборатория эртең мененки саат 8:00 тарта кечки 18:00 чейин иштейт. Маалыматтарга караганда MCBO лабораториясы буга чейин КМШ өлкөлөрүндө жана Кыргызстанда колдонула элек заманбап жабдуулар жана реагенттер менен иштегендиктен 100% так жыйынтык берет. ПЧР тест 2 сааттан 5 саатка чейин аныкталып, наркы да ага жараша. Эң ыкчам чыгарганы 3499 сом болсо, 4-5 саат аралыгында чыкканы 2399 сомду түзөт. ПЧР тесттин жыйынтыгын MCBO Lab Check-it KG сайтынан же Манас Аба майданынын 1-чи кабатынан 3 тилде чыгарылган ырастама иретинде алууга мүмкүн. Президент Садыр Жапаров балдарды коргоонун эл аралык күнүндө аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары менен жолугушту. Анда мамлекет жетекчиси жеткинчектерге Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясындагы өзүнүн иш бөлмөсүн көрсөтүп, жумуш күнү кантип өтөрүн айтып берди. Мамлекет башчысы балдар менен жылуу атмосферада баарлашып, окуулары тууралуу сурап, алардын кызыктырган суроолоруна жооп берди. Президенттин администрациясынын структурасында балдарды социалдык жактан коргоо боюнча ишти күчөтүү максатында атайын балдар укугу боюнча ыйгарым укуктуу институту түзүлгөнү маалымдады. Жолугушууга келген балдар мамлекет башчысына алдыдагы жайкы каникулдагы пландары, жакшы көргөн сабактары жана мектептеги окуулары жөнүндө айтып беришти. Ошондой эле өздөрүнүн жеке суроолорун узатышты. Жылуу атмосферада өткөн баарлашуудан соң президент Садыр Жапаров балдарды дагы бир ирет майрам менен куттуктап, аларга белектерин тапшырды. Жакшы окугула балдар. Макулбу? Жакшы окугула, тартиптүү болгула. Тартиптүү болсоңор, жакшы мамлекетти курасыңар. Мамлекеттин келечеги силердин колуңарда болот. Силер өсүп чоңоюп, силер дагы министр болосуңар. Силер дагы президент болом деп атпайсыңар, төртөөңөр. Төртөөңөрдүн бирөөңөр болуп каласыңар буйурган болсо. Жакшы окугула, э, макулбу? Жакшы окугула. Сабакты окугула, жакшылап. Сабакты окуп, бир саат, бир саат карасаңар эле жетет. Жакшы баардык, макулбу?
Ошондой эле бүгүн президент Садыр Жапаров балдарды коргоонун эл аралык күнү менен жаш кыргызстандыктарды куттуктап билдирүү таратты. Анда мамлекет башчысы учурда балдарды коргоо менен гана чектелбестен, алардын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын жүзөгө ашыруу үчүн укуктук, социалдык, экономикалык шарттарды түзүү зарылдыгын баса белгиледи. Кымбаттуу балдар, урматтуу ата-энелер, жайдын биринчи күнүндө биз салттуу түрдө балдарды коргоонун эл аралык күнүн белгилеп келебиз. Бул күн жаш муунга кам көрүүнүн милдетин чоңдордун эсине салып эскертип турат. Балдар биздин байлыгыбыз. Ошондуктан биз, чоңдор, ар бир баланын мээримди, боорукердикти сезип чоңоюшу үчүн болгон күч аракетибизди үрөшүбүз керек. Жаш муунга ар тараптуу кам көрүү, үй бүлө институтун чыңдоо, үй бүлөлүк баалуулуктарды өркүндөтүү бизден туруктуулукту, акылмандыкты, сезимталдуулукту жана чыдамкайлыкты талап кылат. Биз балдарды коргоо менен гана чектелбестен, алардын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын жүзөгө ашыруу үчүн укуктук, социалдык, экономикалык шарттарды түзүшүбүз керек. Бул мүдөөлөр мамлекеттик масштабтагы милдеттер. Алар ата-энелердин жана жакындарынын гана эмес, бийликтин да аракетин талап кылат. Кымбаттуу кыргызстандыктар, ушул маанилүү күнү мен балдарды жек көрүүчүлүктүн заарынан жана жамандыктан коргоого үндөп кетер элем. Баланын ар тарапта өнүгүүсүнө талыкпай жардам берүү үчүн эң башкысы анын коопсуздугу менен ден соолугу жөнүндө кам көрүп, интеллектуалдык жана руханий өнүгүүсүнө шарт түзүү зарыл. Кантсе да өлкөбүздүн келечеги жаш мекендештерибиздин канчалык деңгээлде корголгону, алардын өнүгүүсү үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө багытталган милдеттер канчалык натыйжалуу жүзөгө ашырылганы менен байланыштуу. 1-июнь көптөн күткөн жайкы эс алуунун башталышы. Сиздерге көңүлдүү эс алуу, жакшы таасирлерди, жаркын идеялардын ишке ашышын жана тилектериңердин орундалышын каалайм. Баардык ата-энелерге жана алардын балдарына чың ден соолук, бакты таалай жана бакуват жашоо тилейм. Балдарды коргоо эл аралык күнүнө карата өлкөнүн булуң бурчунда майрамдар уюштурулууда. Бөбөктөргө арналган чакан концерт, спорттук каймаштар жана ошондой эле таттуулар бекер тарматылууда. Дал ушундай иш-чара Бишкектин Кара Жыга сейил багында да уюштурулган. Бул жакта чогулган балдардын маанайы эн сонун балдар ырдап билип өздөрүнүн өнөрлөрүн тартуулашууда. Бүгүн балдардын күнү, бүгүн балдар билип атышат, ырдап атышат. Бишкектин күнгөй чыгыш тарабында жайгашкан Кара Жыгач сейил багында балдар үчүн оюн зоктор, чакан концерттик программа уюштурула турганы мындан бир нече күн мурда эле белгилүү болгон. Андыктан жакын жашагандар балдарын алып таң аткандан тарта эле агылып келе башташкан. Алардын саны 200 ашканы белгилүү болду. Келген кичинекей коноктор арасында ыр, би жана спорттук таймаштар өткөрүлүп жатты. Ага катышкандардын баары белексиз калган жок. Ал эми өзгөчө өнөрлөрүн көрсөткөн бөбөктөргө болсо атайын сыйлыктар да берилип жатты. Кара Жыгач сейил багынын бир бөлүгүндө концерттик программа уюштурулуп жатса, экинчи бөлүгүндө спорттук таймаш уюштурулуп жатат. Бул жакта 5-6 класстын балдары аркан тартышып жатышат, алтын медаль үчүн ат салышууда. Эч нерседен капарсыз ойноп жаткан Аруке менен айыманы 39 жаштагы Гүлнура Орозбаева жалгыз багып келет. Анын дагы 2 баласы бар. Бирок алар айылда туугандарынын колунда. Жолдошу 5 жыл мурда Россияга иштеп кетип, ошол бойдон дайыны чыга элек экен. Мурда тигүүчүлүк менен акча таап келсе, бутун кокустатып сындырып алгандан кийин ал жакта да иштебей калган. Учурда колундагы багып жаткан кыздарын мамлекеттен алган жөлөк пулга гана багып келет. Бирок ал каражат бир жагына тартса, экинчи жагына жетпейт. Бүгүнкү майрамыбыз бизге баягы күндөгү майрам деле унутуп койгонбуз, көп болуп калды бизге майрамды унутканыбызга. Уже почти 2016 бери майрамды унутканбыз. Кыздарым майрамды деле билишпейт. Үчөөнө, төртөөнө тиги улуу балама албайм, бул үчөөнө эми алам пособие 2460 сомдон. Ал айлыгыбыз эми күнүмдүк тамак ашыбыз эле. Гүлнура Орозбаева айына алган 2400 сомдой акчасы бир кап унга гана жетет. Калганына ооп чаап жеткирүү үчүн күнүнө 2-3 сааттык жумуштарда иштеп акча табат. Бүгүнкү күндө мындай оор шартта жашап жаткан балдардын саны арбын. Аларга айына мамлекет тарабынан 810 сомдон төлөнүп берилет. Бирок бул акчаны да
жарыяга алыш оңойго турбайт. Толгон токой документтерди топтоого туура келет. Бир катар үй-бүлөлөр дал ушундай бюрократиялык тосмолордон улам жөлөк пул ала албай келишет. Мамлекеттик жөлөк пулдардын түрлөрү бар. Аз камсыз үй-бүлөгө берилүүчү жөлөк пулдар, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү 18 жашка чейинки балдарга берилет. Пособиенин өлчөмү 4000 сомду түзөт. Андан сырткары ушу 20-чы жылы жаңы киргизилген бул жөлөк пулдун түрү ата-энеси белгисиз болгон балдар. Турмуштук оор кырдаалда турган 1457 бала аныкталган. Анын ичине 857 жекече иш план түзүлсө балдарга 865 ошо турмуштук оор кырдаалдан чыгарылганда. Былтыркы жылдын аягында өлкө боюнча жалпысынан 106 миңден ашуун үй-бүлө социалдык жактан корголбогон, ал эми 340 миң бала жашоо шарты оор абалда экендиги аныкталган. Бул көрсөткүч коронавирус пандемиясына байланыштуу болгон. Мына ушундан улам өлкө боюнча жашоо шарты жаман, жакыр үй-бүлөдө өсүп жаткан балдардын саны өсүүдө. Чолпон Жээнбекова, Акзат Түлеев, НТС.